Жаным балам Кутубак. Мен сени күтүп атамын. Мына кеткениңе 4 жыл болду. Мына мен азыр босанбай калганмын, балам. Эгер мүмкүн болсо, эй балам, өзүң бир жолун таап, бир келиштин жолун кылсаң, муну кандай кылыш керек? Бир жолун таап келсең, балам. Россияда жүргөн тууган кыргыздардан сураныч. Эгер шу баланын кабарын билген болсоңор, сиздерден жардам. Шу баланы кандай жолу менен бир жөнөтүп бериштин жолун кылсаңыздар, азыр мен жашым 90го кирдим, толук. Энди баягыны сурасаңар, мен өзүм азыр 90го кирип, жакшы баса албай калганмын. Үйдө жатам. Эгерде кыргыз туугандар, сиздер анык көрүп, билип калгандай болсоңуздар, жардам кылсаңыздар мага. Телефон номериге звонить кылыңыздар. Москвага кетип, шу кандайдырки документи чатакпы, жок, кандай экен, ушу мага билдирбейт да. Мен палан жердемин дебейт да. Жок деп атат, табабыз деп. 67-жылы туулган бала. Сүрөтү мына шу сүрөттөгү бала. 67-жылкы бала. Энди эгерде кишиден көрүп калгыдай болсо, телефон номериге жазып, анан кийин о баланын азыр кандай билбеймин, мына астыңкы жагында тиштери кабай эле калган бала.